Абамы, ганымы? Абамы, дабамы, ганымы? Алло. Ой, алло, Жамаля, кандай? Жакшы, кандайсыз? Жатып алган жок белең? Жок. Ай, бир эме, бизге шаардан чалып атканда тиги бир жумуш чыгып атат. Киши башына 50 000ден төлөп берет экен, эки киши керек экен. Эмне жумуш экен? Тетиги Балыкчыдан Бишкекке тоок айдап келиш керек болуп атыптыр. Ама тоок кандай? Сопровождение менен экен, ысык тамагы, тооктун жем чөбүн баарын берет экен, только айдап келиш керек экен Бишкектен Балыкчыга. 1,5 жумада жетет экенсиң. Аны кантип айдап келесиз эле, ама тоок айдап келем? Ошо жана машинага тебелетпей айдаш керек экен да, ал 8 килограммдык чоң чоң тооктор экен. Ама ким айтып атыр аны? Ой, шаардан чалып атпайбы, ошо эки киши керек болуп атат, эки киши баягы таап берсеңер болот деп. Рашидти бар, айдап кел дейм десем, анын бир колу болуп атпайбы анын. Элнур эмне дейт? Элнур үйүндө, аты чалсам, баласы эшикке, туалетке чыгып кетти деп койду. А канча, 10 күндө айдап келет экенбизби? 10 күндө айдап келет экен. Ошо бир кишиге 50 000 экен да. Мен ойлоп аткам да, ошо может, силерди так айтып көрөйүн деп. А эмне менен, ат менен айдайт экенбизби же жөөбү? Жок, наверное. Ама жолдон кырылып баарын доосун алып, биз калбайбызбы анан? Мейли, давай анда анан. Иә. Мейли, ойлон, анан чаласың да. Оу. Элнур менен сүйлөштүңөрбү? Ооба, сүйлөштүм. Эмне дейт Элнур? Ал Жамаляга чалып көрүңүз, Жамаля макул болсо, макул болом дейт го. Айтып койгом, мен барам Элнур барса. А бизге канчадан төлөп берет экен аны, күнүнө төлөп береби, кандай? Күнүнө эмес, иши кылып 50 000 төлөп берет экен, расчет Бишкектен экен. Кандай айдап келиш керек экен 5 күндө болсо? Күш күш деп айдаганды билсең болду да, иши кылып тоокту кантип айдайт, түт түт деп айдайбы, кандай, күш күш деп чулк менен айдап келе бересиң да. Гүлдөн жарга же жөө келе алып, тоок айдап, өзү жөө келе аласызбы негизи? Азыр мен мага кайра чалат, мен кайра чалып коеюн, э. Эмне, макулсуңбу? Элнурга айтып коем мен макул деп. Давай. Элнур макул болсо, давай, мен деле макул. Давай. Барса барып келебиз. Всё, давай. Алло. Салам алейкум. Алейкум салам. Кандай, Жамаля? Жаш. Ден соолук, иштер? Болот, акырын. Амансыңбы? Жок. Мен Ника. Кандай? Бүлбүлөктөн. Жакшы, ден соолуктарың кандай? Жүрөбүз акырын. Иштер? Өзүң кандай? Болот, акырын. Үйдөгүлөр? Жакшы. Э, Жамаля. О. Токтогулдан Кара Балтага өрдөк чыгып атат, айдабайсыңбы? Эй, блядь, карагай айдайм деген жери жок, блядь, ал жерде, блядь, ыкшыңып аткан. Эй! Эмне? Акчасы тигилер 50 000 жырлап кетет, аз берип коюпту сага. Мен 100 000 берем, элеги айдабайсыңбы? Эле мен карга эле айдайм го. Эй! Эй, энең турайын, айдайм деген жери жок, Эй, айдайм деп турдуң, ат менен айдайбыз деп, эмне менен айдайт деп. Эй, айдайм деген жери жок, блядь. Да, айтай. Жөнчү, Жамаля, эле ушунчага сен барып калдыңбы? По приколу эле, тамашалап эле айттым го мен аны. Эй, кандай баба? Жок, серьезно айтып атам, эметсе бир 50дөй өрдөк чыгып атат да. Я, Блядь, ал тиги эме жаныңдабы, Муктай? Жок, ал жок, жанымда эмес, ага жаңы эле жибердим. Айдайсыңбы, айдабайсыңбы? Токтогулдан Кара Балтага өрдөктү. Кет ары, энең, кимден алдың номеримди? Анда сен. Э, айтып койчу ошону, айдайсыңбы, айдабайсыңбы? Элнурга айтайын. Да. Элнур айдайт депчи. Да. Мен айтпадым, Элнурга айт деп. Да, сен добрый, акыр айдайсың. Номериң могу сенчиби? Меники. Жакшы. Эмне, баягы ашка барган жоксуң? Барабыз. Эй, тияка ашка эмне барган жоксуң, Кара Балтага?